УКМК Камчыбек Ташиев барымтага алынды деген билдирүү карандай калып. УКМКнын маалымат кызматы атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев барымтага алынды деп тарап жаткан билдирүү чындыкка коошпой турганын билдирди. Ага ылайык учурда Ташиев Баткенде кырдаалды жөнгө салуу боюнча тийиштүү органдардын ишин координациялап жүрөт. Соцтармакта Камчыбек Ташиев барымтага алынды, аны 16 сентябрдан бери кол алдындагы адамдар көрө элек деп жазылган билдирүү карандай калып. УКМК коомчулукту ар кандай так эмес маалыматтарга ишенбөөгө чакырат. Аны Кыргызстандын бүтүндүгүн жана эгемендигин бүлүнтүүгө кызыктар күчтөр жайылтууда деп жазылат билдирүүдө. Ошондой эле атайын кызмат ЖМК өкүлдөрүн, активист блогерлерди жана жалпы коомчулукту бир муштум болуп түйүлүп, кырдаалдан чыгууга чакырды. Саат 21:00 карата Чоң Алай районунда жана Баткен облусунда кырдаал чыңалуу бойдон сакталып турат. 17 сентябрь саат 21:00 карата Кыргыз-Тажик мамлекеттик чыгарасынын Ош облусунун Чоң Алай районундагы жана Баткен облусундагы тилкесинде кырдаал чыңалуу бойдон сакталып турат. Бул тууралуу чек ара кызматынан билдиришти. Саат 19:00 Ош облусунун Чоң Алай районунун Карамык жерлигиндеги кыргыз чекарачыларынын позицияларын аткылоо токтотулду. Саат 21:00 Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара ведомстволорунун жетекчилеринин кезектеги жолугушуусу Гулистан автожол өткөрмө бекетинде өткөрүү пландаштырылган. УКМКнын чек ара кызматынын Чоң Алай районундагы тарамдарынын өздүк курамы мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесиндеги абалды турукташтырууга багытталган иш-чараларды жүргүзүүдө. Так, бүгүн 17 сентябрь саат 21:00 жанагы окуя болгон чек ара аймактарына жакын тилкелерде кырдаал турукту салыштырган. Бирок кырдаал ар мындай өзгөрүп кетиши мүмкүн, чыңалуу бар. Жанагы ошол аймактарда азыркы күндө ушундай бир айылдын ичинде ички иштер органынын кызматкерлери толук ошол айылдардын ичине кирип түнү менен ушундай кандайдыр бир кырдаал күчөп же оорулук, мародерлук, ошондой тоноочулук фактылар катталбаш үчүн азыр өздөрүнүн караңгы кирчи менен өздөрү кызматына аткарганга келишти. Эликтеги алынган Кыргызстандагы айылдар толук түрдө кайтарылдыбы? Бул азыр колумдуу максат ошол ылдыйкы аймактарга бүт ушул ички иштер органынын кызматкерлери ушул силер айткан аймактарга толугу менен азыр кирип ошол жерде кызмат.